Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, subhanaka la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim, Rabbi zidna ilme. Allahum Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri, ve ahlu lukdeten min lisani yefkahu qavli. Sözümdü çeksiz meyrimdü, canaçinemsiz arayımdı olgun, Allah talanlısı menin baştağından giyin, alamdarda neyesi olgun, alamda joktan barılıp jaratkan, Allah talaga hamdı mahtosan alatı aytkan ozdan giyin. Peygamberlerden en akırkısı, бирок пайгамбарлардын Аллахтын алдында эң кадыр барктуусу болгон биздин сүйүктүү пайгамбарыбызга жана пайгамбарыбыздын көз куанычы болгон пайгамбарыбыздын үй бүлөсүнө жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды көрүп иман келтирген абалда Аллах Таала алардан ыраазы болгон жана алар Аллахтан ыраазы болуп тирүүсүндө бейиштен сүйүнчүн алган сахабаларга хулафай рашидиндерге Allah'tan salam jana salavatların jolduğundan kiyin. Sizler menen bugün jaşoğuzdagı en manilü, belki siz menen bizden jaşoğuz oşol bayanga, oşol temaga juurluşkan bir temalardan biri. Bul al-ajr ve sevab, al-ajr ve al-uquba. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den siz menen bizge paygambar bolup jiberilgenden kiyin bul dünyaga adamzatın emne maksatta jaratılgandığın toluk bayandap çürügöndön kiyin ele adamzatın Allah Taala negizi beyişte bul dünyaga çürügöndögü al emi bul dünyaga çürülgöndögü sınoo bolup andan kiyin kayradan akiretke barıp kayradan oşol Allah Taala birinci bizdi siz menen bizdi mekeniniz kılgan beyişke kaytıp baruu üçün bul dünyada sınoo üçün jaratıp жана бейишке киргенден кийин Аллах Таала өзү кабар бергендей деп бейиш даражат бир канча даражалардан тургандыгын жана ошол даражаларга жетүү үчүн адамдын бул дүйнөдө кылган амалдары, ажыр сооптору менен даражасы көтөрүлөрүн кабар берген. Мына ошондуктан дагы сиз менен биз бул дүйнөдөгү ар бир кылып аткан амалдарыбызды сөзсүз түрдө кыямат күнү таразага тартылары, таразага тартылып жакшылык иштерибиз, жамандык иштерибиздин бардыгы таразага коюлары бул ачык айкын сиз менен биздин ислам дининдеги ачык айкын ишенимдүү кабарлардан келген ачык бул баян ачык бир ишеним болуп эсептелет. Мына ошондуктан дагы сиз менен биздин бүгүн сөз кыла турган нерсебиз сооп жана күнөө деген маселеде. Чындыгында сооп деген маселе келгенде азыркы учурда кээ бир адамдар балким сооп сенин чөнтөгүңө түшпөйт деген маселени айтышат. Жок, бирок чындыгында сиз менен биздин азыркы күндө ушундай сооп сиз менен бизге көрүнбөгөнү менен ушундай бир күн келет. Ал күндө адамдар ушул сообун гана өлчөп, сообун гана эсептеп кала турган бир улуу күн келет. Ал күн өтө катуу, ал күндө адамдар башка нерсе менен эсептешпейт, бир гана ажыр соо менен гана эсептеше турган күн келет. Мына ошондуктан дагы сиз менен биз ажыр сооп жөнүндө айтылып аткандан кийин, ажыр сооп жана күнөө маселесинде айтылып аткан сөз болгондон кийин, кыямат күнү Аллах Тааланын алдында күнөөлөр дагы, сооптор дагы тартылат деп айттык. Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Kur'an'daki Mü'minun Suresi'nde Allah Ta'ala şundaydı vaydı. وَنَذَعُ الْمَوَاذِينَ الْقِسْطَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ خَرْدَلٍ آتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِهِنْ دِيدِ Allah Ta'ala şundaydı biz kıyamet günü gelgende Oşol ajır sooptor tartılı üçün, ajır künü tartılı üçün biz adilettüü tarazılarda koyuyoruz deyip aytkan. Al günü hiç kim zulümge barbayt, zulüm çekmeyt, hiç kim zulüm kılbayt. Себеби Аллахтын алдында adilettüü gana taraza oşol kezde. Kıpınçalık bir adamdan kılgan amalı bolsa da ala alıp kelinet, alıp kelebiz deyip Allah Taala. Şındığında biz esep kılığa biz jetiştüüz deyip aytkan Allah Taala. Allah Taala daha bir başka bir ayatta Allah Taala şundaydı aytadı. Al-waznu yawma idhin al-haqqa. Al günkü koyula turgan taraza bul haqiqat çındık dep aytadı. Faman saqulat mawazinu. Al günü kimdin таразасы оор келе турган болсо, тагыраак айтканда анын сооп амалдары, ажыр сооп амалдары оор келе турган болсо, фа улайка хумул муфлихун, мына ошолор чыныгы ийгиликке жеткендер жана нажат тапкандар дейт.
ومن خفت موازينه يعني кимде-ким анын таразасы жеңил болуп кала турган болсо. Тагыраак айтканда сооп таразасы жеңил болуп, анын күрөө таразасы оор болуп кете турган болсо. فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Чындыгында алар мына ошол чыныгы зыянга учурагандар, зыян чеккендер, чыныгы бактысыздар деп айтат. Себеп дегенде алар Аллах Тааланын ачык айкын аяттарын зулум кылган, тагыраак айтканда четке каккандыгы, акыйкат адилеттүүлүктү кабыл албагандыгында. Мына ошондуктан да Аллах Таала الوزن يومئذ الحق قيامت күнү тартыла турган тараза бул акыйкат чындык деп Аллах Таала баса белгилеген. Аллах Тааланын бир башка аятта болсо Ниса сүрөсүндө إن الله لا يظلم مثقال ذرة فإن تك حسنة تضاعف ويأتي من لدنه أجرا عظيما. Аллах Тааланын ырайымы мээримдүүлүгү менен дагы бир Аллах Таала ачык айкын кабар берген бир аятта чындыгында албетте Аллах Таала эч кимге кыбындай дагы зулум кылбайт деп айтат. Эгерде бир өнүн бир жакшылыгы боло турган болсо, Аллах Таала аны эселеп көбөйтүп берет деп айтты. Эселеп көбөйтүп берет деп айткандыгына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дагы бир берекелүү хадисинде ушундай деп айтат. Кимде ким бир жакшылык амалга, жакшылык ишке ниет кылса, Аллах Таала ал адамга ниет кылгандыгы үчүн бир сооп жазылат деп айтат. Ал эми ошол амалды иш жүзүнө ашыра турган болсо, ошол амалды Аллах үчүн аткара турган болсо, Аллах Таала ал адамдын ниетине, ыхласына жараша ал кылган ажыр амалдарынын ажыр соопторун 10 эседен 700 эсеге чейин арттырып көбөйтүп берет деп айткан. Ошондуктан да Аллах Таала ва юти милладунху ажран азима деп чындыгында Аллах Таала өзү тарабынан өтө улуу сооп ажырлар берилет деп айтып атат. Эми Аллах Тааланын мээримдүүлүгү күнү жаман туура эмес. Аллах Таала шариятыбызда жаман көргөн, кайтарган нерселерге ниет кылууда балким ага күнү жазылбай турат, Аллах Таала күтүп турат. Бирок эгерде жакшылыкка ниет кылган болсо, ниет кылгандык үчүн дагы Аллах Таала ал адамга бир сооп жазып турат. Мына ошондой эле Аллах Таала сиз менен биздин кыямат күнү барганда эсеп ал кыямат күнү эсеп бере турган күн. Аллахтын алдында сиз менен биз отчет бере турган күн. Кылган амалдарыбыздын мөмөсүн көрө турган күн болгондуктан дагы Аллах Таала ал күнү бардык амалдар тартылат. Ар бир адам тартылат деп айткан калат. Кала берсе адам өзү дагы тартылуу жөнүндө ал ушундай деп Аллах Таала кабар берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын эң сүйүктүү сахабаларынан бири болгон исламда алгачкылардан болуп исламды кабыл алып, балким Меккеден баштап пайгамбарыбыздын өмүрүнүн аягына чейин узак жылдар чогуу жүргөн сахабалардын бири Абдуллах ибн Масуд деген сахаба өткөн. Абдуллах ибн Масуд чындыгында сиз менен биздин азыркы учурда ушул Орто Азия тарабына, Орто Азия чөлкөмдөрүнө кеңири таралган, Орто Азия тарапка кеңири таралган ушул Ханафи мазхабынын чыныгы жол башчысы Абу Ханифанын илим санжырасы, илим ошол чынжырчасы барып такыла турган улуу сахаба бул Абдуллах ибн Масуд жөнүндө. Абдуллах ибн Масуд ушундай өзүнүн табиятында, жаратылышында өтө арык адам болгондуктан дагы ушул бир хадисте ушундай деп рыят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мени арак деген дарактын бутагынан мисвак кылыш үчүн. Тагыраак айтканда пайгамбарыбыз ошол кезде эле мындан 1500 жыл мурун эле тишин тазалоо үчүн азыркы учурда сиз менен биз иштетип жаткан тиш щеткаларынын ордуна мисвак деген даракты иштетип, дайым оозун пайгамбарыбыз жагымсыз жаман нерселерден тазалоону сиз менен биз үмөткө тарбия кылып үйрөтүп кеткен улуу бир амалдардын бири. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн хадисинде мисвак жөнүндө айтылган хадисте пайгамбар ушундай деп айтат: ассивак матхаратын лилфам, оозду тазалай турган, жагымсыз нерселерден оозду жытты кылып өзүнүн абалына келтире турган, ва марзатын лираб, Аллах Тааланы ыраазы кыла турган нерсе деп айтылган. Бул мисвакта дагы Аллах Тааланын ар кандай улуу бир сооптор жазыларын ажыр бар экендигин Аллах Таала ачык айкын кабар бергендигинде турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ошол мисвак арак деген дарактан мисвак тиш тазалоочу ошол алып келгенге буйруган кезде ал ошол даракка чыгып баратканда кээ бир аяттарда шамалдан шамалды себептүү анын кийими шамалга көтөрүлгөндө ал сахабанын
Тағыра айтқанда балтыры ашылып көрініп қалды дейді. Мына шол кезде фазахикал қауми мин ал кишинің ошол бутының шыншалық ішкелігінен ошол учурда қом гүліп жіберді деп айтты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям мимма тазхакун сілер емнінеседен гүліп отасыңдар деп айтты. Ошондо я наби Аллах мин диққати сақайх шыншалық балтырының ішкелігінен күлкіміз келіп гүліп отамыз дегенде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің жоғында ұшындай деп айтады. Валлази нафси бийади лахума асқалу ми асқалу фил мизан мин ухуд деп айтты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларға қарап тұрып мен қолым менің рухым ал заттың қолында болған Аллахқа ант ішіп айтам. Ал өкі тағырақ айтқанда Абдуллах ибн Масудтың ал сілер ішке деп күліп отқан балтырлары қиямат күні мизанға таразаға тартылған кезде Ухудтан да ор болады деп айтты. Пайғамбарсан башқа бір риуаятта болса وما يضحككم силер де эмне нерсе күлдүрүп жатат деп айтканда ал ошол Абдуллах ибн Масудтун аягы тагыр айтканда балтыр ушунчалык ичке экендигине күлүп жатабыз деген кезде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Абдуллах фил мизан асқалу мин ухуд деп айтты. Абдуллах ибн Масуд кыямат күнү барганда таразада ал Ухуддан да оор болот деп айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям билесиздер көптөгөн ажыр сообторду айткан кезде дайым пайгамбарыбыз Ухудко окшоштурат эле. Эмнеге? Себеби дегенде ажылга умрага баргандар аны ачык айкын билет. Ухуд деген тоо бар. Ухуд тоосун ушунчалык Мединадагы эң бийик, эң чоң тоолордун бири болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз Ухуд тоосу жөнүндө Аль-Жабалу Ухуд Жабалу минал Жанна, Жабалу Жибалу минал Жанна деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чындыгында Ухуд тоосу 5 тоолорунан болгон бир тоо деп айткан. Иннаху юхиббуна ва нахну нухиббуху деп айткан. Пайгамбарыбыз чындыгында Ухуд тоосун биз жакшы көрөбүз. Ал да бизди жакшы көрөт деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү жашоосунда күндөрдүн биринде ал жака пайгамбарыбыз, андан кийин Аббакр, андан кийин Умар жана Али разияллаху анхулар чыгып, ошол тоонун үстүндө турганда Ухуд тоосу бир аз силкингендигин пайгамбарыбыз байкайт. Ошол кезде пайгамбарыбыз Усбуди я Ухуд, сен тынчтангын я Ухуд, сенин үстүңдө пайгамбар турат, сыддык турат жана шахидани эки шейит турат деп айткан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте өзүнүн пайгамбарлыгынын дагы бир ачык айкын белгиси, келечектен кабар бергендигинде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Умар разияллаху анху менен Али разияллаху анхунун келечекте шахид болуп бул дүйнөдөн өтөрүнүн ачык кабарын айтып өткөндүгүндө дагы бир чоң бир маани жатат. Бирок сиз менен биз маани бере турган нерсе пайгамбарыбыз дайым ажыр сообторду айткан кезде Ухуд тоосуна салыштырат эле. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн дагы бир хадисинде кимде ким бир адам каза болгондо анын барып жаназасына турса ал адам үчүн бел кыйрат болот деп айтты. Ал эми ал адамдын жаназасына туруп, андан кийин барып, аны ошол жерге бергенге чейин, кабрына чейин барып узаткан болсо, ал адамга Аллах Таала дагы бир кыйрат берет деп айтты. Сиз менен биз ал ошондо сахабалар я Расулуллах, ал кыйрат деген эмне деп сурады? Ал кыйрат деген азыркы силер билип көрүп турган Ухуд тоосунчалык сооп деп айткан. Демек кыргызда дагы ушул жерде биз кошумча айтып кете турган нерсе сен эмне кыйраттыңбы деген сөз бар. Сен эмне кыйратып койдуңбу деген сөз балким сен ушундай бир жакшы амалдарды жасап ажыр соопторду кылып Ухуд тоосундай кыйрат бир сооптуу амалдарды кылып Аллахтын алдына бир акыретке өзүңчө бир кам көрүп койдуңбу деген мааниде айтыла турган сөз. Айтор пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Абдуллах ибн Масудтун денеси кыямат күнү тартылары жөнүндөгү айткан кабарына эстей турган болсок, ал күнү келгенде адамдардын азыркы сиз менен биз бул дүйнөдө көрүп турган алардын чоңдугуна, алардын күчтүүлүгүнө, алардын көлөмүнө каралбайт, балким алардын жүрөгүндөгү, калбындагы Аллах Таала, Кудай Таала өзү көрүп турган алардын ыйманы басымдуулук таразага тартылаарлыгынын кабарын берген. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир өзүнүн берекелүү башка бир хадисинде Абу Хурайра радиллаху анху рывайет кылып Абу Хурайра Аллах Таала ал заттан ыраазы болсун
siz menen бизге жеткизген хадисинде ушундай деп айтат. Анна Набия саллаллаху алейхи ва саллям кал, пайгамбарыбыз чындыгында ушул бир хадисинде ушундай деп айтты дейт. Иннаху лияти ражулул азиму ас-самин йаумул қияма. Ла язину индаллахи жанаха бауза деди. Ла юзану индаллахи жанаха бауза деп айтты. Чындыгында кыямат күнү ушунчалык чоң бир аябай семиз бир адам кыямат күнү Аллахтын алдына келет деп айтат. Ал күнү Аллахтын алдында ал адам чымындын канатынчалыктагы анын алдында эч кандай бир көлөмү жок деп айткан дейт. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Чындыгында Аллах тааланын ачык айкын Аллахтын аят белгилерин жалганга чыгаргандардын, Аллах таала бул дүйнөгө Аллахка иман келтирбеген, ишенбегендердин, Аллах таалага ширк кылгандардын кыямат күнү аларга таразада коюп отурбайбыз деп Аллах таала кабар бергендигинде турат. Мына ошондуктан дагы сиз менен биз бул дүйнөдө канчалык көлөмү чоң болгонуна карабастан, сиз менен биздин жүрөгүбүз маанилүү экендигин пайгамбарыбыз дагы бир өзүнүн берекелүү хадисинде ачык айкын баяндап, инналлаха ла янзуру иля суварикум ва инналлаха ла янзуру иля суварикум ва аджсамикум. Аллах таала силердин келбетиңерге же болбосо силердин денеңерге карабайт, валакинналлаха янзуру иля кулубикум ва аамаликум. Аллах таала силердин жүрөгүңөргө жана кылган амалдарыңарга карайт деп айткан. Демек сиз менен биздин жүрөгүбүздөгү иманыбыз жана ошондой эле Аллах таалага жаратканга жаккан сүйүктүү болгон жакшы амалдарыбыз гана кыямат күнү таразыда оор келер деген анык. Мына ошондуктан дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү осуят кылган хадистердин биринде аль-калиматани. Бул хадис чындыгында пайгамбарыбызга дагы эле ошол Абу Хурайра радиллаху анху сиз менен бизге жеткизген хадисте анна Набий саллаллаху алейхи ва саллям кал, пайгамбарыбыз чындыгында ушундай деп айткан дейт. كلمتان حبيبتان الى الرحمن. Бул хадис имам Бухаридин сахих тохтомдорунун эң акыркы хадиси болуп, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул хадисте ушундай деп айтты дейт. Эки сөз бар дейт. Эки сөз бар: حبيبتان الى الرحمن, Аллах таалага рахман болгон затка сүйүктүү жагымдуу деди. حفيفتان على اللسان, чындыгында тилге жеңил. ثقيلتان في الميزان, чындыгында таразыда оор болот деди. Ал эмне деп айткан болсо, субханаллахи ва бихамдих ва субханаллахил азим. Субханаллахи ва бихамдих ва субханаллахил азим деген эки гана сөз деп айтты да. Демек Аллах тааланы зикир кылууда, Аллах тааланы ар кандай кемчиликтерден аруулаганда, Аллах тааланы даңазалаган кезде Аллах таала ушул сөздүн Аллах таалага сүйүмкүмдүүлүгү жана тилге жеңилдигине болгондугуна карабастан кыямат күнү өтө оор болордугунда турат. Демек сиз менен биздин кыямат күнү өзүбүз кошо таразыга тартылуу менен бирге оозубуздан чыккан ар бир сөзүбүз дагы таразыга тартыла турган нерсе экендигин кабар берип жатат. Бул хадистин негизинде чындыгында амалдарыбыз, айткан сөздөрүбүз бардыгы Аллахтын алдында өлчөнгөн жана ал бардыгы жазылган жана алардын эртең кыямат күнү Аллахтын алдына барганда сурала турган күндү эч качан эсибизден чыгарбоо керек. Ал эми сиз менен биздин, демек бул дүйнөдөгү кылган амалдарыбыз, айткан сөздөрүбүз, кала берсе өзүбүздүн денебиз дагы Аллахтын алдында таразага тартыла турган нерселердин ичинде Аллахтын алдына барганда эртең ушундай бир оор күн келгенде сиз менен биз жөн гана бири бирибизден ажыр сооптун, азыркы күндө адамдар ал чөнтөгүң ажыр сооп сенин чөнтөгүңө түшпөйт, сооп сенин чөнтөгүңө түшпөйт деген мениси менен кыямат күнү ушундай бир оор күн келген кезде ал күнү сиз менен биздин бир гана эңсегенибиз, сиз менен биздин балким бири бирибизге үмүт кылганыбыз, балким ошол күнү келгенде сиз менен биз бири бирибизден кача турган, балким сиз менен биз бир ал күнү келгенде бири бирибиз ушунчалык коркуп, сиз менен биз бири бирибизден этият болуп кала турган күн ал ошол кыямат күнү ажыр сооп гана болорун Аллах таала ачык айткан. Мына ошондуктан дагы Аллах таала Курани Каримде өзүнүн сөз болгон Курани Каримде эмне дейт? Бул فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, чындыгында акыйкат, чындыгында оор кыямат күн башталган кезде ал кезде эмне болот? Яума иди ятазаккару линсану илля ма саа. Аллах таала ал адамдын өзүнүн кылган амалдарын гана Аллах таала өзүн эстетип коет деди. Аллах таала бул
Сүрөнүн кийинкиле Абаса сүрөсүндө Аллах Таала ула эле фаиза жаатис сахха деди. Аллах Таала ушунчалык кыямат күндүн оор, кыйын, каттуулугун Аллах Таала эскертүү менен бирге яума яфирул мару мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани ликулли мриин минхум яума идин шаану йогни деп эскертти. Ал күн азыркы күндөгү сиз менен биздин көзүбүзгө көрүнбөй аткан ажыр соопту ал чөнтөгүңө түшпөйт деп айтканы менен бирок ал күн келген кезде адамдар кыямат ушунчалык катуу ушунчалык оор болгондуктан ал күнү яума яфирул мару мин ахи бир адам өзүнүн бир туугандарынан качып калат деди. Ва уммихи ва аби өз энесинен атасынан качып калат деди. Ва сахибатихи ва бани өзүнүн өмүрлүк жолдошунан жана балдарынан качып калат деди. Ликулли мри минхум яума идин шаану йугни чындыгында ал күн ушунчалык оор катуу болгондуктан ар бир адамдын өзүнүн абалынын гана ойлоп эстеп ал күндө бири бирин эстеп эңсеп калат деп айткан. Эмнеге? Эмнеге качат? Эмнеге бир тууган бир туугандан, эмне үчүн ата энесинен, эмне үчүн өзүнүн аялынан жана балдарынан качат? Себеби дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башка өзүнүн бир хадисинде бул аятты чечмелеп түшүндүрүп баяндап берген кезген кезде адамдар ал күнү бири-бирине болгон ажыр соонунан коркуп, бири-биринен болгон ошол кылган амалдарын корккондугунан качат деп айткан. Эмне үчүн өзүнүн бир тууганынан качат? Себеби дегенде келип ошол ажыр соогун талашат деп. Эмне үчүн ата энесинен качат? Себеби дегенде ата энеси келип, балдары ата энесине келип, сен эмне үчүн мени ушул туура жолду түшүндүрбөдүң? Эмне үчүн акыйкатты айткан эмессин? Эмне үчүн сен мени динди түшүндүргөн эмессин? Эртең ушул күн акыйкат чындык экендигин сен бизге тарбия берген эмессин деп. Ошондон улам ал ар бир адам бир туугандарынан качып баштайт. Балким ата энеси балдарынан качып баштайт дегенде демек балдарынан качкандыгы себеби тарбиянын качка. Мен бул дүйнөдө толук бербегендигинен, өзүнүн толук милдетин аткарбагандыктан Аллахтын алдында ошол ажырын талашат деп коркуп качат деп айткан. Ата энелерин ушунчалык бул дүйнөдөгү эң жакын көргөн, эң сиз менен биз жакын туткан адамдарыбыз кыямат күнү бири биринен качат, ажыр соонунан коркуп качып калат. Иллял муттакин, Кудайдан корккон чыныгы такуу адамдар гана бул дүйнөдө өзүнүн такуалыгы менен өзүнүн бир туугандарын, өзүнүн ата энесине, өзүнүн аялы жана балдарына, өмүрлүк жолдошторуна акыйкат чындыкты жеткизген жана Кудайдан корккон бул дүйнөдө туура жашаган адамдар гана ал күнү Аллахтын өкүмүн күтүп бирине колун бири бекем кармаган абалда Аллахтын өкүмүн кыяматта күтүп турат деп айткан. Демек сиз менен биз билип акыйкат түшүнө турган нерсе бул күндө сиз менен биз бири бирибизге сүйкүмдүү болуп, бири бирибизге жакын болуп, бири бирибизге бир ушундай бир жан күйдүргөн адам болгону менен эртең кыямат күнү келгенде ким ким экендигин, ким кандай экендиги ачык айкын билинет. Мына ошондуктан дагы кыямат күнү келгенде зулум кылган адамдар Аллахтын алдына алып келген кезде бир адамдын өтө көптөгөн сооптуу амалдары болот, тоодой сооптуу амалдары болот деп айтат. Бирок ал тилекке каршы ал адам бирөөнү сөккөн, бирөөнүн көңүлүн ооруткан, бирөөнү капа кылган, ал бирөөнү дагы бир зулум кылгандыгын карап отуруп ал адамга бирөөнү сөккөндүгү үчүн анын ажыры, бунун ажыры, анын сооптору ал адамга берилип баштайт. Буну көңүлүн ооруткан, бунун акысына кирген, бунун зулум кылгандыгын ажыр сооптору ал адамдан алынып алып акырып отуруп аягында ал адамдын ажыр сооптору калбай калган кезде Аллах Таала ошол акысы калып калган адамдардын күнөөлөрү бул адамга жүктөлүп баштайт деп айтат. Демек сиз менен биз ар бир кылып аткан амалыбызды Аллах үчүн жасалып аткандыгына кошо бул дүйнөдө адам Аллах Таала абсолюттук адилеттүү зат болгондуктан Аллах Таала түз бейишке кирип кеткенге мүмкүнчүлүгү бар ажыр сооптуу амалдарды аткаргандыгына карабастан адамдар ортосунда бири бирине эгерде зулум кыла турган болсо, адамдар бири бирине эгерде акысына кире турган болсо Аллах Таала адилеттүүлүгү менен ал адам биринин акысын экинчи бирөөсүнө алып бермейинче ал адамды бейишке киргизбейт деп айткан. Кала берсе бул дүйнөдөгү ар бир жаныбар нерсенин ликулли рутбил кабадин деген бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ар бир боору нымдуу болгон, тагыраак айтканда ар бир канайланып турган ар бир жаныбарга дагы Аллах Таала ажыр сооп жазылат деп айткандыгында турат. Мына ошондуктан дагы сиз менен бизге белгилүү болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү кабар бергендей эле бир аялдын ошол бир мышыкты
Al özün tek koysa, özü terip tamagın taap kete turgan bir mışıkты kamap kapaska kaltırıp koygондуктан, tamak su berbestен ошол жерде ачка кыйнап, ошол жерде өлгөндүктөн, Аллах Таала ошол кылган амалы үчүн, ошол кылган күнөөсү үчүн ал аялды тозокко түшөт деп айтса. Пайгамбар Мусса алейхиссалам башка бир хадисте болсо, Бани Исраилден болгон. Азыркы айтканда, тагыраак айтканда жөөттөрдөн болгон. Ал жөн эле жөөттөр, эмне үчүн себеп дегенде жөөттөрдү Аллах Таала гайрул магдуби алейхим, Аллахым өзүн карыңа калгандардан да кылбагын деп Фатиха сүрөсүндө кайра-кайра кайталанган жөөттөр Аллахтын карына калган, Аллахтын каргышына калган коомдон болгондугун кабар берет. Бани Исраилден болгон. Тагыраак айтканда жөөттөрдөн болгон бир аял. Ал жөн гана жөөттөрдөн Аллахтын каргышына калган коом эмес, балким ал өтө бир зынакор болгон. Жаман фахшер, жаман бир бузук иштерди жасап жүргөн бир аялдын чөлдө ушунчалык суусап, чаңкап жаткан итти көрүп, ошол итке бул дагы бир махлук, Аллахтын жаралган бир жандыгы деп, ага боорурган, Аллахтан ажыр соон үмүт кылган абалда, балким мен күнөөкөр, ушул күнөөлөрүмдү ушул жаныбарга, айванга кылган жакшылыгым себептүү Аллах Таала менин балким күнөөлөрүмдү кечиреттир деген үмүт менен ошол итке өзүнүн бут кийимине чукурдан түшүп кудуктан суу алып чыгып берип, ошол жаныбардын иттин чаңкоосун кандыргандыгы үчүн Аллах Таала адамдын күнөөлөрүн кечиргендигин, Аллах Таала күнөөсүн кечирип бейишке киргизгендигин кабарын берет. Демек сиз менен биз азыркы учурда бул хадистен алына турган пайда күнөөкөр болгондугуна, ал адамдын Кудайдын каргышына калган коомдон болгондугуна карабастан, бир айванга, бир жараткан, бир Аллах Таала жараткан жаныбарга жакшылык кылуу менен бейишке кирүүгө мүмкүнчүлүк алгандан кийин, азыркы учурда балким эң пайгамбар лардын эң акыркысы, бирок пайгамбарлардын эң сүйүктүүсү, кадыр бартуусу болгон, биринчи болуп беш эшик ачыла турган пайгамбарыбыздын үммөтү болгон бир адам. Ал итти эмес, балким бир мом дагы бир өзүнө окшогон ла илаха илля мухаммад расулуллах деп ыйман келтирген, өзүнө окшогон дагы бир момун мусулманды чаңкоосун кандырган болсо, Аллах Таала кандай гана ажыр соопторду жазарын элестетип көрүңүздөр. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дагы бир башка хадистерде, эгерде ишиң жүрүшпөсө, балким эгерде сенин балким ажыр соопторуң, дубаларың кабыл болсун десе, балким сага келген ар кандай бале кырсыктарды Кудай Таала кайтарып тоссун десең, анда бир адамдын суусундугун кандыр деп айткан осуяты дагы жөн жерде эмес экендиги пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын өзүнүн берекелүү хадистеринен билинип турат. Демек сиз менен биздин азыркы учурдагы ар бир кылып аткан амалдарыбыз эртең Аллахтын алдына барганда кандай чоң күн, кандай гана Аллахтын алдында амалдарыбыздын ар бири таразага тартылардыгы, Аллахтын алдына барганда ар бир кылып аткан амалдарыбыздын Аллахтын алдында барганда кандай кабыл болот же болбойт экендиги ачык айкын көрүнүп турган нерсе. Сиз менен биз телевизорду дайым зикир менен айтып туруу, зикир менен болуу дагы эң сооптуу амалдардын бири болуп эсептелет. Мына ошондуктан дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ан Аби Малик аль-Ашъари, ушул Маликтин атасы деген сахабадан сиз менен бизге жеткирилген бул хадисте пайгамбарыбыз ушундай деп айтат: «Ат-тахуру шатрул иман», чындыгында тазалык бул имандын жарымы деп айтты. «Алхамдулиллахи тамлаул мизан», «Алхамдулиллах» деп зикир чалган адам, Аллах Таалага хамд саналар болсун, Аллах Таалага мактоолор болсун деп зикир чалган адам чындыгында ал таразаны толтурат деп айтты. «Субханаллах вальхамдулиллах тамлау ма байна ас-самавати валь-ард», чындыгында субханаллах, алхамдулиллах деп зикир чалган адамдын асман менен жерди толтура турган ага ажыр сооп жазылат деп айткан. Мына ушул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын жогорудагы айтылып аткан хадистеринин негизинде карап отурган кезде, сиз менен биздин ар бир оозубуздан чыгып аткан айтылып аткан сөз жөн гана бир айтылган сөз, ооздон чыккан жел эмес, балким эртең кыяматта Аллахтын алдына барганда чоң нерсе экендигин, Аллахтын алдына барганда ал орду бар экендигин, ар бир айтып аткан сөзүбүздү, сүйлөп аткан сөзүбүздү акыл калчап, ой жүгүртүп, ойлонуп сүйлөгө Аллах Таала сиз менен бизге тарбия берип аткан нерсе. Мына ошондуктан дагы сиз менен биздин кыргыздын макалында ойносоң дагы ойлоп сүйлө деген. Себеби эртең Аллахтын алдына барганда кадыр баркың кандай болгондой эле ар бир айтылган амалың, сөзүң Аллахтын алдында бул тартылары ачык айкын нерсе экендиги көрүнүп турат. Мына ошондой эле сиз менен биз жогоруда сооп жана күнөө деп баштадык. Жогоруда айткандай,
Soğup işler, Allah'ın altında berile turgan acırlar, acır soğup amaldarıbız, Allah'ın altında kançalık 10 eseden 700 esege çeyin köbөйтүлүп берile turgandığı, Allah'ın altında Allah'ın ırayımı merim menen köбөйтүлөрдүгү, жана эгер адамдын күнөө иштери болсо, күнөө иштери дагы таразага тартыла турган, ал тактык менен өлчүнө тургандыгы баяндалды. Эми сиз менен биз дагы бир ушул азыр сооп жана күнөө деген маселеде күнөө деген күнөө İki türge bölünür. Çoğun günüler, jana kichine günüler olu ikke bölünür. Allah Taala çındığında çoğun günü kılgan adamlardın çoğun günüsünün toba kılmayınca, çoğun günülerden arılmayınca Allah Taala al adamdın avalı oor bulurduğun eskertken. Çındığında çoğun jana kichine günü de aittik. Çoğun günüler degende Allah Taala Allah'a toba kılmayınca Allah al günülerdü geçirilbey turgandığın eskertken degende turat. Çoğun günülerdün en başsağında Allah'a şirk keltirü, Allah'a bir nerseni şerik kılu, Allah'a jaratkan Kudayga başka bir nerseni makuluktu, jaratılıştı, jaratkanga teng kılıp teңү, Allah dep kanday uluktap süйгөндөй ошол нерсени Allah'tı жакшы көргөндөй жакшы көрүүдө. Мына ошондуктан дагы Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'ga kafirlik kılgan adamlar özlerini Allah'tan başka nesene butlardı şerik kılgan adamlar yuhibbunaka hubbillah Allah Teala'nı jakşı görgöndöy alar al neslerini jakşı göröt oşol sıyıngan neslerini jakşı göröt vellezine amanu ashaddu hubban lillah çındığında Allah Teala'ga iman keltirgen mumun musulmandardan Allah'ka bolgon süyü mahabbatı alardıkınan da jogoru bekem turat dep bekenden aytkan emes. Mun ошондуктан siz menen bizdin ar bir kılıp аткан амалдарыбыздын ошол ажыр сооптор болгондой эле кылып атканы күнөө иштердин дагы Аллахтын алдында чоң күнөө жана кичине күнөө болуп экиге бөлүнгөндүгүндө турат. Мына ошондуктан Аллах Таала өзүнүн сөзү болгон Куран-ы Каримде канчалаган аяттарда Аллах Таала ошол кылынган күнөөлөргө жараша таразага тартылардыгын эскерткен дагы бир аятта валлазина ла ядууна маллахи илахан ахар чындыгында Аллахтан башка эч бир илахка кудайды Аллах тааланы шерик кылып дуа кылбагандар вала яхтулуна ан-насаллати харрамаллахи илля билхак чындыгында эч бир жанга кол салбаган эч бир жанды өлтүрбөгөндөр бир гана Аллах тааланын гана акысы менен гана ошол ишке ашыруучулар вала язнун алар эч качан зина кылбагандар ва ман яфал залика ялка асама де мына ушул зина кылган болсо, Аллах Таалага башка нерсени ширк кылган болсо, Аллах Таала арам кылган жанга кол салгандар болсо, ялка асама чындыгында Аллахтын алдында өтө күнөөкөр абалында Аллахка жолугушат деп айткан. Allah Teala yudaf lehul azab yawmal qiyama ve yuhli ve yahlud fihi muhana dema. Allah Teala bu ayatta katuu eskertip Allah Teala alardan oşol kılgan günölörünün tövbe kılbagandığı sebepti. Allah Teala esketken al çoğun günölörden tıyılbagandığı sebepti. Allah Teala günölördün alardan azabı oşol günölörüne jarasha bir kança ise çoğun azaptar menen ulu azaptar menen koşumça azaptala turgandığın jana alar oşol azapta кор болгон абалда төлүктүү каларын эскертүү менен бирге илля мен таба чындыгында ким тоба кылса деп Аллах Таала эскертти. Тоба кылса, мен таба Аллах Таала айтты тоба кылса деп айтты. Бул тоба кылуу дегенде сиз менен биз эмнени түшүнөбүз? Чындыгында тобанын 7 шарты, алымдарыбыз 7 шартын эсептеп айтат, бирок 4 шарты гана негизги шарттардан бири болгондуктан 4 шартына токтолобуз. Тобанын 4 шарты. Биринчиси күнөө көргөндөбүз. Бардыгы бул дүйнөдө менин күнөөм жок, мен тигиле периштедей акмын деген адам өтө чоң жаңылышат. Өтө чоң ал өзүн өзү балким алдаган адамдардын бири болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз ошондуктан да хадисинде ачык айкын тастыктап, пайгамбарыбыздын сөзү хак, пайгамбар ушундай деп айтат. Күллү бани адам хаттаун чындыгында ар бир адам баласы бул адашуучу, ката кеткизүүчү дейт. Жаңылбаган жаак, мүдүрлөгөн туяк болбойт дегендей эле пайгамбарыбыз салам ар bir adam balası kata ketkizüçü dedi. Günüye iş jasa uçu da aytti. Hayruhumat tawabun, birok alardın jakşısı, jaratkanga jakını kim dese, tuva kılıçılara da aytti. Toba degen emne? Toba degen demek birinci şartı ar bir adam günü körülgondan kiyin oşol kılgan gününü moyunga aluu degen. Birincisi oşol kılgan gününü moyunga aluu, ikincisi oşol kılgan günüge ökünü. Экинчи шарты ошол кылган күнөөгө өкүнү, ал эми үчүнчү шарты болсо, Аллахтын алдында ошол күнөөнү кайрадан кайтып барбайм, ушул күнөөнү кайрадан жасабайм деп Кудайдын алдында
ant berdi. Allah'tın altında ant içiyor, kasam içiyor. Kudaydın altında kasam içiyor degen söz. Demek birinci şartı oşol gününü moyunga alu, ikincisi ökünü, alem üçüncüsü olsa, oşol günüge kayra kaytıp barbayım deyip Allah'tın altında söz beriyor olsa, törtüncüsü olsa, bu adam menen adamdın ortosundagı akıga baylanıştı. Jogorda aytkan üç nerse, bu Allah menen adamdın ortosundagı nerse bolgonduktan, Allah talaga özünü tayanıp, Allah'ın özünü jalınıp, jalbarıp, Allah'a toba kıla turgan nerse bolsa, al emi törtüncü tobanın şartındagı nerse, bu adam menen adamdın ortosunda, mahluk menen mahluktun ortosundagı nersege tiyişelü. Buna şunduktan Allah tala kıyamat günü varganda adilettüülügü menen, Allah tala özünün adilettüülük tarazası menen, ar bir adamdın akısın, ar bir adam okuğun Allah Teala alıp berekende degen wada kılgan. Kala berse can janvarlardan arasında dağı Allah Teala müyüzü var jandık, müyüzü jok jandıkta süzgön bolsa kıyamat günü müyüzü jok jandıkka müyüz jaratıp müyüzü menen süz bul dünyada zulüm kılgan jandıktın dağı aksın Allah Teala kaytarıp beret dep aytat. Mun ushunday bir Allah Teala'nın adilettüü günü kelgen kezde Allah Teala oşol gündögü ar bir kılınatkan amaldar oor bolup kılıngan amaldardın kıpınday amalı dağı Allah'tın алдында ар бир адамдын көзүнө чагылдырылган күн келер деген Аллах Таала эскерткен дегенде турат. Мына ошондуктан да Аллах Таала Куран-ы Каримде İmanduğu adamlardan Allah'ın hükümünü gütüp, Allah'a işenip, Allah'ın adaletli günü ümit kılıp durgan bolsa, al gemi imansızlar bolsa, Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de kabar bergende ile al кезде я лейтани кунту тудураба деп айтат деген. Ал эми ошол күнү имансыздар, кафирлер болсо, калеми мен дагы ошол биринин бири акысы, бири-бирине Алла жараткан Аллах Таала жаныбарлардын ортосунда дагы акысын бири-бирине алып бергенден кийин жаныбарлар болсо, ал эми алар тупракка айланып кетип аткандыгын көргөндө, я лейтани кунту тудураба, а? Ал мен дагы ошол жаныбарлар сыяктуу тупракка айланып кетсем деп Аллахтан үмүт кылат деп айткан бирок бардыгы кеч болуп калат. Аллах Таала биздин сиз менен бизди бул дүйнөдөгү ахиретте ар бир кылып аткан амалдарыбыздын эч качан кыпындай дагы Аллах Таала зулум кылбаштыгын ачык айкын эскерткен. Муну ошондуктан Аллах Таала кыямат күнү менин үмөтүмөн болгон бир адамдарды Аллах Таала адамдардын баш сабында алып келип айтат деген. Анын 99 жазылган эсеп китептери жазылып тургандыгын көрөт деп айтат. Муну ошол кезде анын көзүнүн Karayı jetken jerge çeyinki köptüktü, uşunçalı günülürdün köptükün jazılganı görüp durup, oşol kezde Allah Taala adamga kayrılıp, atun kiru min hada şeyan, uşul aldığındağı turgan neseden birine seni çetke kağıp, je baştart alasın mı deyip Allah Taala sorat kezde. Au zalamaka katabati al hafizun çındığında ar bir adamdın on jağında jana sol jağında on jağında soğuptu amaldarın sol jağın on jağında soğuptu amaldarın jazgan alemi sol jağında olsa Allah'tan ar bir adamdın günü işlerin jazıp jürgün periştelerim saga zulüm kılıp koydu dep sorayan kezde yaqulu la ya rab ya al rabbim ey jaratım anım jaratuvçum hiç kanday bul jerde zulüm jok dep aytat deb mına şul kezde Allah Taala al adamdın ушунчалык күнөөсүнүн көптүгүнөн үмүтсүз болуп, айымы Аллахтын убада берген азабына, дозогуна дуушар болом деген үмүт коркунуч менен турган кезде, ал адамдын жүрөгүндөгү La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu деген жазуусу бар өзүнүн bitakasın görgön kezde oşol bitakası tarazaga tartılıp anın hiç bir kılgan soğup amaldarı kalbay kalgan kezde oşol bitaka amalı menen Allah Taala anın kılgan günöölörünün bardığın oor keltirip Allah Taala al adamdı beşke girüügö mümkünçülük beret dep айткандыгында. Мына ошондуктан дагы Муса пайгамбарыбыздын Allah Taala'ga өтө жакын болгон Kalamullah Allah Taala менен башка пайгамбарларга дагы Allah Taala аларга Жибрийил периште аркылуу Allah Taala Жибрийил периштенин ортомчулугу аркылуу сүйлөгөн болсо Муса пайгамбарды Kalamullah Allah Taala менен түздөн-түз сүйлөшкөн пайгамбар деп өзгөчө берилген пайгамбарга Муса пайгамбардын күндөрдүн биринде Allah Taala'ga ээ Аллахым мен мага эч кимге үйрөтпөгөн балким Ulu bir zikirdi mağa üretkün degen kezde Allah Taala Musa paygambarga Kul la ilahe illallah dep aytkan.
Пайгамбарыбызга, Муса пайгамбарыбызга Аллах Таала ла илаха илляллах келимесин айткан деди. Ал кезде ла илаха илляллах келимеси бардыгы эле айтат. Бул нерсени бардыгы эле билет деп айтканда пайгамбарыбыз Аллах Таала бул хадис кудусиде кабарлаган хадисте пайгамбар ушундай деп айтат. Аллах Таала айтты дейт. Ла илаха илляллах асман менен жердин дагы анын суу бийик турат деп айтты. Анын ажыры суу ушунчалык жогору, ушунчалык чоң болгондугунан пайгамбарыбыз аслам азыр бул хадисте кабар бергендей, ан адамдын кылган күнөөлөрү канчалык чоң болгондугуна карабастан, анын жүрөгүндөгү ыйманы, тагыраак айтканда ла илаха илляллах Мухаммад расулуллах деп келтирген ыйманы менен анын тоодой күнөөлөрүнүн кечилишине жараткан өзү себепчи болгондугун кабарын берип отурат. Эми сиз менен биз жогоруда айткандай эле күнөө иштери менен күнөө иштер деген эки түрдүү болот дедик. Чоң күнөөлөр жана кичине күнөөлөр. Сиз менен биз жогоруда айткан тоба кылуу менен Аллах Таала тоба кылгандардын тоба кылуу менен алардын күнөөлөрүн кечириш деген убада кылды. Тоба дегенде, демек чоң күнөөлөрдөн тоба кылуу дейт. وعمل عملا صالحا чындыгында кайрадан тоба кылгандан кийин салих амалдарды кылып жаратканга кайткан болсо, Аллах Таала ал туура жолго, акыйкатка кайткан болсо деп айтат. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ Allah Teala mına şul gezdi, oşol Allah Teala'ga tövbe kılıp, jaratkandın tura joluna, akikat tüz joluna kaytkandardın bolsa, Allah Teala'lardın jamandıktarın jakşılığa Allah Teala almaştırıp koyot dep aytti. Бул жерде демек, ушул жерден дагы ачык айкын көрүнүп турат, чоң күнөөлөрдүн сөзсүз түрдө Аллах Таала тоба кылуу менен гана кечирилдиги. Ал эми андан башка кичине күнөөлөрдүн сиз менен биз баскан турганыбызда, көзүбүз менен көргөн кезде, сүйлөп аткан сөзүбүздүн арасында, балким сиз менен биз жүрүм турумубузда билбестен, байкабастан кылып аткан кичине күнөөлөрүбүздү Аллах Таала тоба кылган болсок, кичине күнөөлөрүбүздү дагы Аллах Таала өз ырайым менен, мээримдүүлүгү менен жакшылык амалдарга алмаштырып коёрдугун кабар берип турат. Демек бул Аллах Таала алмаштырып коет деп айткан, демек кичине күнөөлөр. Мына ошондуктан дагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде кимде ким бир намазды экинчи намазды окуганга чейин Аллах Таала ал адамдын күнөөлөрүн кечиришине себеп кылат. Ал эми кимдир бирөө орозо кармаган болсо, анын кийинки Рамазан айы келип орозо кармаганда анын ошол биринчи орозо менен экинчи орозонун аралыгындагы күнөөлөрүн кечиришине, кимдир бирөө бир умра кылып кийинки умраны жасаган кезде биринчи умра менен экинчи умранын ортосундагы күнөөлөрүн кечиришине себеп болот. Кимде ким бир ажылыкты умра ажылык аткарган болсо, ал адамдын ажылыгы бир ажылык дан кийин экинчи ажылыктын аралыгында билип билбестен кылып кетирген кемчилдик туура жаман иштеринин күнөөлөрдүн кечилишине каффарат болот деп айткандыгы дагы, демек кичине күнөөлөрдүн кечирилишине себеп болот деп айткан. Демек сиз менен биз азыркы учурда ажылык умрага барып келип, ажылык умрага барып келгенден кийин тоба кылып, ал адам кайрадан чоң бир күнөө иштерге кайтса, Аллах Таала тыюу салган чоң күнөө иштерди жасоо бул Аллах Тааланын берип аткан нематтарын жокко чыгаруудагы болгон эң чоң коркунучтуу нерсе турат. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала аятка улай Аллах Таала алардын жамандыктарын жакшылыкка айландырып коет деген, демек кичине күнөөлөр экендиги. Ва кана Аллаху гафурар рахима. Чындыгында Аллах Таала күнөөлөрдү кечирүүчү вар рахим, ушундай Аллах Таала мээримдүү деп айткандыгында турат. Эми сиз менен биз жогоруда айтылган нерселердин ичинде Аллах Таала кичине күнөөлөр деп айтты. Демек бул жерде араб тилиндеги зунуб деп айткан занбун деген сөз чоң күнөөлөргө тиешелүү экендиги. Ал эми ассайят деп айткан сөз бул кичине күнөөлөргө тиешелүү амал экендигин дагы көрүнүп турат. Мына ошондуктан дагы сиз менен биз жогоруда айткандай эле күнөөлөрүбүздүн тоба кылуу чоң күнөөлөргө сөзсүз түрдө тоба кылуу менен гана Аллах Таала күнөөлөрүн кечирген болсо, ал эми калган амалдарды болсо Аллах Таала кылган жакшылык амалдары себептүү ал жакшылыктарыбызды жамандыктарды жараткан өзү жакшылыкка алмаштырып коёрдугун Аллах Таала убада берген. Мына ошондуктан дагы Аллах Таала момундар жөнүндө Аллах Таала кабар берип Раббана фагфир лана зунубана ва каффир анна сайиатина ва тавафана маал абрар деп Аллах Таала өзүнүн сөз болгон Куран-ы Каримде дуа кылып биз менен биз ушул зикир кылып айтууну Аллах Таала үйрөттү. Раббана фагфир лана зунубана. Аллахым биздин күнөөлөрүбүздү кечиргин деп Аллахтан истигфар сура деди. Бул истигфар сөзсүз түрдө чоң күнөөлөр тоба менен болордугун. Тоба менен гана Аллах Таала ал чоң күнөөлөрдүн кечиришдигин убада кылган. Мына ошондуктан дагы бул жерде дагы бир ала турган пайда
Al istiğfar degende Allah Taala günöhlörüzdü geçirgin, mağfirat kılgın degen kezde Allah Taala al günöhünü cevap jaşırıp koygandığında. Al adam tövbe kıla turgan bolsa, al adam oşol Allah Taalağa jana jogorda aytkan sözlörünün Allah'ın alında ant berip, kayra adan Allah Taala tüyü salıngan al aramışke kayra barbayım dep ant içse, Allah Kuday Taalanın alında kasam içken bolsa, Allah da Allah Taala al adamdın jamandığı günöhüsün tövbe menen jaşırıp koyat degen söz. Alemi Allah Taala eğer afu kıla turgan bolsa, Allah Taala al adamdı keşire turgan bolsa, anda Allah Taala al adamdı gıfır ofrandan dağı jogoru turgan afu degen Allah'tın sısım sıfatlarının biri. Muna şonduktan dağı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga Ayşe nebizdin Ramazan ayında Allah Taala min aydan artık de oda kılgan kadir tün keçesinde dal gelip tuş gelip kalsam men kaysıl amalda atkarayın kaysı zikirde koldanoyin degen kezde Peygamberimiz Ayşe nebizge karap Kuli Allahümme inneke afuun tuhibbul afu afu anni. Allahım sen afu bulgun zatsın. Toluk günölürdü öçüre turgan zatsın. Allah Taala sen günölürdü toluk öçürgündü. Allahım özün süyücü zatsın. Allahım menin günölürdü toluk öçürgündü baytkan. Bu cerde afu degen söz Allah Taala bütün döy siz menen bizdin oşol soğup cana günü amaldarız depterimizden toluk öçürüp salatırgan bir amal joğur amal eken degen basa belgelep turat. Muna şonduktan dağı bul ayet hatta fagfir lana zunubana Allah'ım bizdin günölörüzdü Allah'ım özün mağfirat kılgın ve kaffir anna seyyiatina Allah Taala'm siz menen bizdin kichine kılgan günölörüzdü jaman tura emes işlerimizdi jaratkan özün bizdi kaffarat kılgın jana aytkanday orozo sebeptü namaz sebeptü kılgan ajlık jana umra sebeptü sen men biz menen bizdin günölörüzdün kaffarat boluşuna balkim Allah Taala kebir adamga bir oru sebeptü ar kanday bulu günölörü sınavlar sebeptü günölörün kechirilishini kabar bergen değil. Allah Taala bu ayatta ve tevaffena ma'al abrar Allah'ım bizdi kıyamet tevaffena ma'al abrar jahşı adamlar menin bizdin bu dünyada ötkürün. Allah Taala daha bir başka bir ayatta olsa vellezina amanu amilus salihati ve amanu bima anzala ala Muhammedin ve huvel hakku min rabbihim kaffara anhum sayiatihim ve aslaha balahum. Allah Taala çındığında Allah'a iman keltirgen jana Allah Taala özü jahşı kurgan salih tura tüz amaldan atkargandar jana Muhammed paygamberge alıp түшүлгөн бардык Аллах Таалага түшүлгөн пайгамбарыбызга Аллах Таала тарабынан түшүлгөн нерсеге иман келтиргендер мунашларга Аллах Таала ал акыйкат чындык хак экендигин иман келтиргендер Аллах Таала ал адамдардын сайят тагыра айтканда кичине күнөлөрүнүн бардыгын Аллах Таала каффарат кылардыгын ва аслаха балахум чындыгында Аллах Таала алардын абалын кыямат күнү толук түрдө Аллах Таала алардын жакшыртып түз нерсеге оңдоп түздөп коёрлугун эскерткен. Sözümdün akırında Allah Taala'nın siz menen bizden jogorda aytkan acırı soğup tördü daim ele Allah'a ümit kılıp oşol neselerde özü-özdü süyünpöstön balkim Allah Taala'nın günü işlerden özü-öz olak boluştugun günödön tıyılbasa Allah Taala siz menen bizge nimattar bergen nimattar da jokko çıkıp ketüüsün Allah Taala eskirtken bir ayat menen sözümdü jıyıntıktap Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de bunu şunday dep aytat. Allah Taala özünün sözü olan Ra'd suresinde inna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi أنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا لا مرد له Allah Taala bu ayatta Allah Taala şunday dep aytat. Allah Taala hiç bir kavmdu özgörtpeyt al kavm özün özgörtmöyünçö eger Allah Taala kaysı bir kavmga jamandıkты kaalasa anda ага hiç kim kaytaruuçu jok dep aytkan. Balkim bu ayatta köpçülügüz aytıp jürgen ayat çındığında Allah Taala özübüzdü özgörtmöyünçö Allah Taala al kavmda Allah özgörtpeyt degen ayattın tafsirinde alimdarıbız Allah Taala tagyir kelimesin leysa min aswa ila ahsan bel min ahsan ila aswa çındığında bu ayatın tafsirinde hiçbir kavimde Allah Taala özgörtpeyt degendin manisi jakşı avalıbızdan jaman avalıbızga özgörtpeyt al kavim kaçan özün jakşı avaldan jaman avalga günü sebeptü maasiya sebeptü jaratkan tıyu salıngan aram nesillerde atkargandığı sebeptü alardı jakşı avalından jaman avalına özgörtüp koyat dep aytkan. Bunu şonduktan da Allah Taala ayatın manisinde eger Allah Taala kaysı bir kavimge jamandıkты калып калса анда аны эч ким кайтара албайт аны эч ким тоса албайт деген эскертүүсү турат. Демек сиз менен биз бул аяттагы айтылган нерседе балким сиз менен биздин колубузда турган неймат жакшылыктарды жокко чыгарып алуу дагы сиз менен биздин өзүбүздүн колубузда турган нерсе мына ошондуктан дагы Аллах Тааланын өзүнүн сөзү болгон
Kur'an-ı Kerim'de "Lâ in şekertum lâ azîdennekum." Eğer siz menen bizge Allah Taala bul dünyada bergen nimettardan bakıt baylıklarga şükür kılsak, Allah Taala anti şoyet etmeyin, bundan da artırıp ziyada kılıp beremin. Eğer de sizler "Lâ in kafertum," birok Allah Taala uşul bergen jakşılık nimettardı kadırlap baktabasaŋar, belkim teskerisinçe küfürlük kılsaŋar, "Lâ in azâbi lâ şedîd," anda menin azabım kattuu dep Allah Taala eskertkendigin eskertüü menen birge Allah Taala siz menen bizden bilip bilbey kılgan çoŋ günölörüdön toba kılууга, al emi kichine günölörübüzdü jaratkan özü jakşılık amaldarga jaratkan özü kıyamatka Allah kıyamatka çeyin jakşılık amaldarga aylandırıbızın Allah'tan ümit kılu menen birge bayardığıbızdın kalgan ömürübüzdü jaratkan özüŋdün jannatın alıp bara turgan jaratkan özüŋdün beyişiŋe alıp bara turgan amaldar menen namazdığıbızga bekemdik menen jaratkan özüŋ süygön amaldar menen jaşoo geçirgenge jaratkan özüŋ jardan bergin. Assalamu aleykum rahmatullahi ve berekatuh.